Жолдошум туулган күнүмө квартира белек кылды. Мээрим, квартираны кайсыл жерден алдыңыздар? Домодедово, город Видное, однокомнатный квартира алдык. Айына канчадан төлөйсүздөр? 56 000ден төлөйбүз. Для нас аябай комфортный платеж болду да. Айына арендага канчадан төлөйсүздөр? 75 000ден төлөйбүз. 75 000ден. Аренда квартирага көбүрөөк төлөйбүз, чем өзүбүздүкүнө. Ипотека алдым 30 жылга. 30 жылдын ичинде мен 56 000им өзгөрүлбөйт, ошол бойдон калат да. Квартплатаңыз, арендаңыз кымбаттай берет, а сиз 30 жылга ипотека алсаңыз, 30 жылдан кийин деле айына төлөмүңүз 56 000ден болуп калат да. 4-5 жылдан кийин азыркы 56 000иңиз там 30 000дей эле болуп калат да. Болду, ушул январдын ичинде болду, алабыз деп мен болду, туруп алдым. И болду, 3 жуманын ичинде эле уже квартира алынып калды да. То есть максат койсоң эле, ошо бат эле жетип калат экенсиң. Эң жакшысы, что адамдар уже түшүндү да, бул үй алып эч убакта там утулбайсың, өзүң үйүңө төлөйсүң. Итогунда баягы арендованный квартиранын эле төлөмүн өзүң үйүңө төлөп, мейли 30 жыл, мейли 20 жыл болсун, зато өзүң үйүңдө прописка маселеси, регистрация маселеси чечилип, өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдө жашайсыздар буюрса.